Туугандар, сетка тартабыз. Сетка кимге керек болсо, канча мунун размери? Тройка 10го 10, үч, 2.50гө 1.60, 4 квадрат чыгат. Баасы 320 сом. 320 сом экен мобу. Тройка 15ке 15. Катуураак сүйлөсөң. Тройка 15ке 15. Эки Тройка 50ге 1.60. 15ке 15. Баасы канча? 220. 220 сом. Бул башкараак экен, жукараак экен. Бул толщина канча? Эки 15ке 15. Эки. 160. 160 сомдон башталат экен, туугандар. Андан арзаны да бар экен, э. 3.7, 15ке 15, 320 сом. 320 сом, туугандар. Баягы стяжка пяжка кылгандарга кете берет да булардын баары. Монолитный сеткалар. Мобу монолитный сеткалар кой тосконго да сонун экен буларчы. 20га 20, баасы 700 сом. Баасы 700 сом экен, туугандар. 3ке 2. 3ке 2 экен. Андан башкалары да толуп тур экен мына. Бул Пожарный лестница. Пожарный лестница деп айтылат экен. 1600 сом берет. 1600 сом экен бир штугу. Размери канча? 20га 2,5. 1.20га 2,5. Бул кайта эле ошондой экен. Бул стяжка мяжкага кетет экен, монолит деп айтылат экен. Так, короче, туугандар, мобун баарын бааларын. 1200 сом. 1200 сом экен, размери. 10го 10. 10го 10 6 экен. квадрат. 6 квадрат экен, 3ке 2 экен, туугандар. Забор. Евро сетка деп койсо болот. Евро сетка экен мобу, кой тосконго сонун экен да. Дат баспайт да. Дат баспайт да. Булардын баалары? 1,5га 2,5, мунун баасы 1200 сом. 1200 сомдон экен булардын баасы. Крашеный 1,5, 1.80ге 2,5, 1100 сом. 1100 сом, туугандар. Андан мына. 1,5га 2,5 крашеный бул. Бул да крашеный ошондой эле сетка. 900 сом, проволока четверка. 900 сом экен, э. Мондан алсаңар, туугандар, вообще бомба экен да. Бул калыныраак да, бул болсо жукараак экен да. Бирок баалары ашып кетсе, 900 сом, 200 сом эле разница экен да. Олар метровый. 1.10го А. 2,5. Ошо 2,5га 1 метровыйлер да булар. 650 сом. 650 сом. Сонун баалар, карачы, туугандар. Оптовый баалар да булар, туугандар. Мындай баа эч жерден таппайсыңар деле. Монун баасычы? 1,5 2,5, үч жетисин менен. 800 сом. 800 сом. Бюджетный вариант. Я. Более бюджетный вариант. Бюджетный вариант 800 сом дейт. 2,5 2 более бул. 1200 сом. Булар 1200 сом булар, бирок Четверкасы. Бул четверка турбай, калың экен, э. Так, могуларга кирсек, кладкага, булар кладкаларга канчадан? Ар кандай келет, эң арзаны 19, 18 сомдон башталат. 18 сомдон башталат экен. Канчасы? 25 сомго чейин. 25 сомго чейин экен, туугандар. Так, мобу канчадан сетка? Бул шандени сетка, 50 метр, 2000 сом. 2000 сомдон экен, 50 метр экен, туугандар. 1,5. Бою 1,5 дейт. Монусучу? Бул шыбак алышат эле, ар кандай алышат. Булар канчадан? 4000 сом, оцинковка бул. Оцинковка 4000 20 сом. метр. 20 метр экен буларчы. 1.20. Бою 1.20. 200 метр, 1000 сом бул. 1000 сом экен, 200 метр экен, туугандар. Черный 800 сом. Черныйсы бар экен монусу, алар 800 сом экен, туугандар. Могулар вообще эле калың экен го. 1.80ге 2,5. 1.80ге 2,5 канча? 2000 сом. Булар Бештик менен басып. Бештиктин зым менен экен, бул 2000 сом экен, туугандар. Могуларчы? Габионный сетка 3000 сом, 50 метр, черный. 3000 сом, э. Булар 3000 сом, туугандар, 3000 сом. Могулар 3000 сом экен, туугандар. Мен өзүм Кара Балтада жашайм. Могуларды биз 4500 сомдон алабыз Кара Балтадан, туугандар. Мен быйыл эле алдым да могу бааларчы, мындай баа жок. Мына калган сеткалар. Бул сеткалар канчадан? Эң арзаны 800дөн баштап 7500 сомго чейин. Эң арзаны 800 сомдон баштап 7500 сомго чейин экен. Эң 7500 сому кайсы? 7,5 азыр цехта. А, цехта, биякта жок бекен, э. Булар канча? Кармагандай окшот да. Булар канча метрден болот? 10 метр, 2000 А. сом бул. Булар 10 000, 10 метр, 2000 сом дейт. Ой, 1.50 экен булар, жөжө сөжө кармаганга да, туугандар. Черный бул оцинкованный. Бул оцинковка. Оцинковка канчадан? 1800 сом бул. 1800 сом, э. Зымы жукараак. 1800 сом экен булар. Ызымы жок дейт. 2000 килограмм. Эң арзан 1,5 миң сом. Эң кымбаты кетет. А эң арзан 1,5 миң сом экен. Булардын бойлору 2 метрден экен. Узун 10 метрликтер да. Булар 1,5 метрлер экен бойлору. Баары 10 метрден да. 2200 сом бир табасы менен. 2200 сом. Эки этек башы боюнча. Канча метр? 10 метр. Булар 10 метр экен. Могулар 50 метрби? 50 метр. И булар 3000 сом. 50 метр. Калыңы да бар. Калыны да бар экен. Канчадан? 4200 сом. 4200, калыныраак, э? Бир тогуз зым, жанагы үстү опалубочный зым менен кеткен да. Тройка менен. Могу зымдар да сонун экен. Короче, туугандар, номерин таштап кетсем, туугандар, өзүңөр чалып салып сурай бересиңер. Бул Старый Толчокто доставка поставка деген буларда жок экен андай, бирок оптовый баалар, туугандар. Ушул номерге стоп, паузаны басып коюп эле, көрүп эле чала бересиңер, туугандар. Баалар базар боюнча карап чыктым, булар эң оптимальный баалар экен, сонун баалар экен. Дагы жакшылап сүйлөшсөң, может, түшүп да береби көп кылсаңар. Бирок эң сонун баалардын бири ушулардан көрдүм да. Көп эле жерден сурап чыктым, буларкы товарлары да көп экен и баалары да сонун экен. Туугандар, чала бергиле. Баарыңарга ассалам алейкум.